Ел, ерліктердің дастан әні, бірлік еткен қорғаны. Ұлтымыздың жау жүректей қасқалары, азаттық еді арманы. Енді міне ел. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары, себепкерлер, катталуучулар, амансыздарбы? Бүгүн Жалал Абад Жергетал айылынан мындай бир жакшы өспүрүм сатууга чыгып атат, туугандар. Азыр өспүрүмдүн маалыматын жакшы кылып эсинен алып берейли. Маалымат алганча сиздер каналга катталып, лайктан басып, мына ушундай жакшы өспүрүм издеген тааныштарга видеону бөлүшүп кетебиз, туугандар. Ошондой эмесе, ака, аттын маалыматын эки ооз бир четтен жакшы кылып элге жеткизсек. Азыркы жашы кандай болуп калат экен ошондо? Бышты, но жазга жаңасы да. Азыркы жашы бышты, жазга жаңасы чыгат, туугандар. Анан эмеси, заты таза кыргыз жылкы. Таза кыргыз жылкы. Таза кыргыз жылкы. Анан ушу өзүмдүн досторуман алган, ушу Жергеталдык. Ушул айылдан эле, э? Улакка салганда ушу тизгин менен жакшарып. Ооба, улакка салып текшерип койгонсуз, а? Кудай кааласа, мындай айтканда, дарбызы жарылган, алган адам коркпой алып, биягына тарбияны кылса болот экен, ака, э? Багууну келтирип. Сынакат. Сынакат, бул мындай айтканда, ата теги дагы барбы ушул жерде, ака? Кандай болгон бул? Түбү ошо мына Калмарчысынан келген. Калмак кырчындагы бир жакшы аттын балдарынан, а? Машалла, жаныбар. Хош, укам, ушундай токтотчу. Азыркы бою канча чыгат, ака? Бою 1,60 бар. Бою 1,60 бар, мынакей, таза кыргыз жылкы. Могу көкүрөк баш зор экен жаныбардачы. Буту, колу, жеп ичкени баардыгы жайында. Жайында, жеп ичиши. Баардыгы немеси жок да. Негизинен мүчөсү келген жылкы экен, ака, э? Ооба. Мынакей, таза кыргыз жылкы. Ошондо ушул жерде киндик каны тамган жер экен да мунун, ака, э? Ушу өрөөндүкү да. Ушул өрөөндүк экен да, жаныбар. Кароого мүнөздөрү кандай аттын, ака? Өтө жоош, баягындай жаш балдар минсе хам боло берет. Жаш балдар минсе дагы боло берет, мынакей. Форма жайында экен. Эми мунун баасы кандай коюлат эми, ака? Канчага коюлат? Баасы ошо баягы Жөндөй эле болобу? турган кылып эле. 210 000. Баасы кичине талаша турган эле, мынакей, 210 000 сом. Зорба. Базардан деле жөндү коюп койдуңузбу дейм, ака? Эми ошондой эле, баягындай биз баягындай көп коюп сатпайбыз го. Ооба. Жабыштырып эле. Жабыштырып эле, мынакей, жаккан болсо, мындай айтканда, бир жактырып чалган адам алгыдай эле кылып баа койдуңуз бирок, ака. Мынакей, бою 60. Баягындай аттардан эмес. Ооба. Сынакат. Улагын хам көрдүк, башкасын хам көрдүк, бар жогу жакшы. Только айгыр коюла эле экен да, ака, а? Айгыр койсо деле жарагыдай го дейм да бул. Машалла, жаныбар. Болду, базарыңызды берсин анда, ака, жакшы сатып алың. Эгер биз себеп болуп күндүрбөгө насип болуп турган болсо, барган жерине бир берекелүү, жакшы аттардан болуп барсын, жаныбар. Бир эки кагып чапкылап коесуңбу, а? Я, жаныбар. Болду, базарыңызды берсин анда, ака, жакшы сатып алың. Эгер биз себеп болуп күндүрбөгө насип болуп турган болсо, жаныбар барган жерине берекелүү, жакшы аттардан болуп барсын.